bir de жакшылык iş kılbay beyişke girip ketken bir adam var deydi. Ağa Allah Taala köp aylık bergen, köp bala çaka bergen. Biri koşulordu iştetkende israpkerçilik kıla başladı. Kalagan jaka sapтай başladı. Anan ağa ölüm kelip kalgan uçurda, ömür ayaktap kalganda baldarını çoğulturup aytat. Ey baldarım deydi. Sizler menin aytkanımdı atkarasыңарбы? Atkarabыз. Men sizlerge kanday ata boldum deydi. Kanday ata boldum, men sizlerge kanday mamile kıldım. Dese aytat, siz eng jakşı ata boldunuz, bizge eng jakşı mamile kıldınız deydi. Dese aytat, anda men deydi, жашоомда bir dagı jakşı iş kılbadım, Allah'tın aldında көрсөтө турган. Ошондуктан sizler meni deydi, öldürgönden keyin, canım çıkkandan keyin, maga ölüm kelgenden keyin, anda sizler meni alıp turup örtөp salgıla. Ушундай деңгээлде өрттөгүлө мени күлүм чыксын. Анан күлүмдү меники тегирменден өткөрүп майдалап талкан кылгыла. Сөөктөрүмдү, денемди майдалап талкан кылып салгыла. Анан бир өтө катуу шамалдуу күн болгон учурда кургак жерлерге, сууларга алып барып туруп эки жака менин денемди бөлүп салгыла. Аллахымдын алдына барып ошо жерде сурак берип калбайын. Эгерде Аллах менден сурак алууга кудурети жетип чогултуп кала турган болсо, анда мени ушундай азаптайт, эч бир адамды андай деңгээлде азаптабайт деп, ошондой жүрөктөн коркунуч менен балдарына насаат айтат. Анан пайгамбарыбыз айтат, балдар ошол айткандай кылды. Айткандай кылып ал дүйнөдөн кайткандан кийин өрттөп тегирменге салды, майдалап эки жака чачып салды, шамалдуу күндү күтүп туруп. Анан Аллах субханаху ва таала периштелерге буйруду. Ар бир жердин кайсы бир жерин ал чаңы жок болуп туруп кирип кеткен болсо, кайсы жаныбарларга, кайсы өсүмдүктөргө, кайсы балыктарга, кайсы жерде жок болуп кеткен, Аллах Таала ар бир жерге өкүм берип туруп анан кайранын денесин тургузат дейт. Кайранын денесин Аллах субханаху тааланын толук адам кылып туруп Аллах Таала чогултат. Чогулткандан кийин айтат, сен эмне үчүн ушул айткан сөзүңдү эмне үчүн айттың? Кылган кыймылыңды эмне үчүн кылдың? Эмне мындай мамилеге бардың? Десе айтат, я Аллах, иннама фаалту мин махафатика. Я Аллах, мен бул кылган нерсенин бардыгы сенден болгон коркунучтун себебинен кылдым. Сенин алдында туруп жооп берүүдөн корктум. Жашоонун баардыгы исрапкерчилик, мактануучулук, башка нерсе менен жашоом өтүп атса, кантип сенин алдында жооп беремин деген коркунуч пайда болду. Ошол коркунучтун себебинен Аллах мен ушундай кылдым деди да. Десе анан Аллах субханаху ва таала ушинтип дейт, анын жашоосуну сурап жатып туруп, ага райым кылып, бардык күнөөсүн Аллах Таала кечирип, аны бейишке алып кирет дейт да. Бардык күнөөсүн кечирип бейишке алып кирет. Ошондо урматтуу туугандарым, Аллах субханаху ва тааланын рахмат эшиги кенен ачык. Я ибади аллазина асрафу ала анфусихим ла тaqnatu мин рахматилла дейт. Я ибади, о менин пенделерим, аллазина асрафу ала анфусихим, өздөрүнүн жандарын өздөрү исраф кылгандар, өздөрүнүн жандарын өздөрү аша чапкандар, өзүн өзү кыйнап аткандар. Бирок ошондой болсо да Алла айтат, ибади, менин пенделеримсиңер деп атат да. Ла taqnatu мин рахматилла, Аллах Тааланын мээриминен, рахматынан эч качан үмүтүңөр үзүлбөсүн. Чындыгында Аллах Таала бардык күнөөлөрдү кечирүүчү зат. Тоба кыласызбы? Аллахым бардык күнөөлөрдү кечирүүчү зат.